Ассалому алейкум, Кулунду айылынын жорабашчылары, Кулунду эли, Кулунду жамааты! Мына, бизде дагы бир жаңылык ачылып атат. Бул жакшы нерсе. Мынакей, мына, Султанбай, Шайназар деген балдар, мынакей, Алла ыраазы болсун, сайга ташабайык мусорду дейт. Мына, темир болобу, пластик болобу, кагаз болобу, алып келе берсин дейт, алабыз дейт. Килосун канчадан алып атасыздар? 15 сомдон целлофанды алып атабыз. Анан кийин мемечи, баклушка? Баклажканы чечиле элек, алып атабыз. Мынакей, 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 мынан бияка, кудай кааласа, Кулунду таза болот, тартипке, иретке келет. Сайдагы, мына, кола барбы, башка барбы, мына, антип балдарды салып, өздөрү тердиртип келип, мынакей, мынандай жакшы меме өбөлгө болуп атат иш. Ошон үчүн, туугандар, жарыя кылыңыздар, башка ватсаптарга жөнөтүңүздөр, сайларга бургабай балдар алып келсин. Килосун 15тен, мына, алып атат. Бир жагынан Кулундунун тазалыгы үчүн, талаанын тазалыгы үчүн, сайдын тазалыгы үчүн дегендей, саям таза булганып кетти эле. Ушундай балдарыбыз ушундай ишканаларды көбүрөөк ача берсин. Иштерге ийгилик, үй ичиге тынчтык. Рахмат силерге. Кулундунун тазалыгы үчүн мына ушул балдар элге кызмат кылып атат. Мына, алып келе бериңиздер, мынакей.